11 каналында Америкадагы шайлоо тууралуу кебизди улантабыз. Акырына чейин көпчүлүк афроамерикалык президент Обамадан кийин өлкө башчылыкка аял президент Хиллари Клинтон келет деп күткөн. АКШдагы бул жолку шайлоо өнөктүгү эки негизги талапкерге байланыштуу бир катар ызы чуулар менен коштолгону менен өзгөчөлөндү. Айталы, Трамп аялдарга тийиштик кылып кемсинткен деп айыпталса, Клинтондун электрондук кат куржуна байланыштуу ызы чуу ага аброй алып келбеди. Бул шайлоо өнөктүгүнүн дагы бир өзгөчөлүгү шайлоочулардын эки талапкерлерге тең бирдей эле ишеним көрсөтпөөсү болду десек болот. Жеңүүчүнү тескебейт деп коюшат. Ошентип АКШнын жаңы президенти болгон Дональд Трамп ким өзү? Анын өмүр жолуна Элеонора Сагындык кызы токтолот. Рахмат Назик, ушул Американын жаңы президенти болгон Трамп АКШдагы эң бай адамдардын бир катары эсептелет. Forbes журналы ошо Трамптын байлыгы 4,5 миллиард долларга тете деп айтат. Мындан тышкары ошол журналдын түзгөн АКШдагы эң бай адамдардын тизмесинде Трамп 113-орунду ээлери айтылат. Негизинен мейманкана бизнесинде ишкерлик кылган Трамп мындан тышкары китептерди дагы жазат. Анын китептери АКШда абдан жакшы сатылары дагы белгилүү. Эми анын өмүр жолу боюнча токтолуп кете турган болсом, АКШнын жаңы президенти Дональд Трамп 1946-жылы 14-июнда ошол Нью-Йоркто төрөлгөн. Трамптын атасы ошол Америкада ошол убактагы калктын баягы орто кирешелүү катмарына турак жайларды куруу боюнча долбоорлорго катышы бар адам болгон, курулушчу десек дагы болот. Трамп 13 жашка чыкканда анын ата-энеси ошол Нью-Йорктогу аскердик академияга аны жөнөтүшкөн, тапшырышкан. Бул окуу жайды бүткөндөн кийин Трамп ошол эле Нью-Йорктогу Фордхем университетине тапшырган, бирок бул окуу жайды бүтүрбөй туруп эле өзү ошол студент кезинде финансы тармагын тандап, кийин ошол Уортон окуу жайына тапшырып, ошол окуу жайын бүтүргөн, финансы тармагында билими бар. Окуу жайды бүтүргөндөн кийин ошол Трамп өзүнүн атасы түптөгөн компанияга келип иштеп калат. Жана 1975-жылы ошол компанияда президент болууга жетишет. Жана компаниянын атын Трамптын организациясы деп кайрадан түзөт. Жана ушундан баштап анын ошол чоң бизнеске карата кадамы башталды десек болот. Бүгүнкү күндө АКШда, Канадада жана Бразилияда ушул Трампка тийиштүү келген мейманканалардын жилелери бар. Трамптын негизги кирешеси ушул мейманкана ишин иштетүү болуп саналат. Мындан тышкары ошондой эле Бириккен Араб Эмираттарында, ошондой эле Ирландияда, Британияда жана АКШнын өзүндө дагы ушул Трампка тийиштүү гольф аянтчалары бар. Жана бул аянтчалардан түшкөн акча дагы Трамптын негизги кирешелеринен деп айтылат. Мындан тышкары Трамп жөнүндө дагы бир кызыктуу маалымат. Ал ушул соңку жылдары АКШда өтүп жаткан суулар конкурсу же болбосо дүйнө чүрөгү сынактарында ошол продюсерлик милдетти аткарып келет. Жана ошол кийинки жылдары аны ушул Америка эли ушул баягы шоу программаларын алып барган, реалити шоу программаларын алып баруучу катары дагы таанып калышкан. Серепчилер эми АКШнын тышкы саясаты бир гайла өзгөрүш мүмкүндүгүн белгилеп жатышат. Ал Трамптын Путинге болгон жылуу мамилесин баштан белгилүү. Анан калса Трамп ишкер катары тышкы саясатта узак мөөнөттөгү кызматташтык эмес, ириде пайдага басым жасап чечимдер кабыл алат деп күткөндөр бар. Бул туурасында кененирээк айтып берсеңер. Ооба, туура белгиледиңиз. Ушу мурда кийин саясат канча аралашпаган адам эми президенттикти кантип алып кетет, тышкы саясатта анын кадамдары кандай болот деген суроолор Американын өзүндө жана вообще негизи эле дүйнө коомчулугунда абдан мындай түкшүмөлгө салып атат. Бул боюнча кызыгуулар көп болуп жатат. Анын үстүнө Трампты жакын билген адамдар бул адам абдан тобокелчиликти жакшы көргөн адам. Ал тобокелчиликке барууну билет. Бирок бул нерсе саясатты өзүн канчалык актайт деген нерсеге дагы баштарын оорутуп жатышат. Ушул Америкада болгон президенттик шайлоонун жыйынтыгы чыга электе эле BBC Норус кызматы ошол эгерде Трамп болуп кала турган болсо тышкы саясатта кандай болот жана ириде Орусия менен мамилеси кандай болушу мүмкүн деп эксперттер арасында суромжулоо уюштуруп көргөн. Ошол суромжулоолор боюнча кандай жооптор болду, кыскача маалымат бере кетсем, ушул Американын өзүндө иштеп барган уюм Генри Джексон атындагы коомчулук аналитикалык борбордун жетекчиси Эндрю Фоксел Трамп Орусияны союздаш кылып алат. Ал мурунтан эле Путинге жылуу мамиледе болчу. Эми мындан ары дагы ымаласын жакшыртат,
деген ойун айткан. Ооба, чынында буга чейин Трамп Орусияга жан тартып сүйлөгөн сөздөрү менен белгилүү. Айталы ушул Крымга байланыштуу ал баягы Орусия Украинанын бүтүндүгүнө эшек келтирген эмес деген сөздөрүн кайталаган болчу. Мындан тышкары ошол эле Демократиялык партиянын Оту комитетинин почтасына карата хакерлердин чабуулуна карата ошо Орусияга карата айыптоолордо дагы алардын тиешеси жок, Орусия тараптын бул нерседе тиешеси жок деген сөздөрүн айткан болчу. Бирок ошентсе дагы айрым саясатчылар Орусия тарап негизи ошол Трамп бийликке келгенде анча сүйүнбөй эле кое турса болот деп айтат. Анткени АКШда Сенат абдан Россияга мындай антимаанайдык деп да айтсак болот. Ошол отурумду көптөн бери карманып келет. Анан калса АКШ эң ириде бул баягы ишкер катары таанымал. Ишкер канына сиңип калган адамдарда бул эң биринчи терең, тыгыз, узак мөөнөттөгү кызматташуудан мурда дагы баягы пайдалуу, кирешелүү чечимдерди кабыл алуу баягы артыкчылыкта турат деген ойлору менен бөлүшүүдө. Анан калса ушул Трампка байланыштуу Орусияга дагы бир катар баш оорулар болушу мүмкүн. Анткени Трамп бүгүн бир чечимди кабыл алса, эртең ошол чечимин теңирден тескери өзгөртүп ийгенге бара ала турган, тобокелчиликке артыкчылык бере турган адам катары таанымал дешет. Шайлоодо да сыккан саясатчы Хиллари Клинтон Трамп жөн эле жолго калтырат деген алдың ала божомолдор өзүн актабады. Буга чейин саясаттан тыш болуп келген Трамп президенттикке жетишти. Анын бул жеңиши кандай факторлорго байланыштуу болду? Ооба, негизи ушул шайлоонун жыйынтыгы АКШнын өзү үчүн дагы, андан тышкары дүйнө коомчулугу үчүн дагы абдан бир күтүлбөгөн капыстан чечим болду. Көпчүлүк бул шайлоодо буга чейин саясатта да сыккан тажрыйбасы бар Клинтон айым президентке келет деп күтүшкөн болчу. Бирок чынында Трамп жеңип чыкты. Бул боюнча ар кандай пикирлер айтылууда. Азыр ушул тапта Американын өзүндө дагы, дүйнөдө дагы эксперттер ар кандай ойлор менен айтып атышат. Бирок буга чейин дагы ушул башта айтып кеткен Форд журналы Трамптын баягы президентке катары артыкчылыктары кайсы жерде, ал жеңсе анын жеңиши эмнеге байланыштуу болот деген суроолордун тегерегинде сереп жүргүзгөн. Бул жерде алар белгиленген негизги нерсе ушул Клинтон айым буга чейинки саясатта соңку 20 жылда ар кандай кызматтарда болуп келди. Анын ичинде мамлекеттик катчы кызматын дагы аркалады жана ал иштеген убактарда АКШ бир катар өлкөлөргө согуштук кампанияларды баштады жана Клинтон айым ошол кампанияларды колдогондордун катарында болду. Эгерде ал президентке келсе, ал дагы эле ушундай саясатын улантмак жана бул АКШнын бюджетине чөнтөгүнө көп баягы жоготууларга алып келмек дегенден улам Трампты тандашты деген дагы ойлор менен бөлүштү. Бирок ошол эле убакта ошол Трамп дагы ошо Обаманын администрациясынын саясатына карата ошо жакынкы чыгышта пайда болгон кризис боюнча дагы айыптоолорду айтып келет. Бирок айрым серепчилер бул жерде баягы бир нерсени эске алыш керек. Жакынкы чыгыштагы ошол Сирия маселесинде болобу, бул нерсенин башаты баягы Буштун жүргүзгөн саясатынан кийинки уланган кадамдар экенин дайыма эске алыш керек. Буш болсо ошол Трамптын партиясы республикачылардан президент болгон өлкө башчысы катары таанымал дешет. Рахмат Элен, сиздер Американын жаңы президенти миллиардер катары элдин эсине калган Дональд Трамптын өмүр баяны тууралуу маалымат алдыңыз.